он экинчи декабрда баткен облусунда кыргызстан менен тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагалары камчыбек ташиев менен саймамен ятимовдун жолугушуусу өттү анда ташиев тараптар чек араны тактоо ишин күчөткөн тартипте уланта тургандыгын билдирди жолугушууда ятимов чек аранын чечилишин эки өлкөнүн коопсуздугу жана өнүгүүсү үчүн маанилүү экендигин белгиледи ташиев менен ятимов буга чейин былтыр он экинчи декабрда да баткен шаарында жолугуп кыргыз тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселелерин талкуулашкан анын соңунда экөө атайы билдирүү жасап кыргыз тажик чек ар токсон пайызы макулдашылгандыгын билдиришкен кыргызстандын жана тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын топографиялык жумушчу топторунун буга чейинки жолугушуусу былтыр он жетинчи декабрдан жыйырма үчүнчү декабрга чейин тажикстандын бостон шаарында өтүп кыргыз тажик мамлекеттик чек арасынын дагы он бир бүтүн жүздөн сексен сегиз чакырымы боюнча макулдашкан кыргызстан менен тажикистандын чек арасынын жалпы узундугу тогуз жүз жетимиш эки чакырымды түзөт эки миң экинчи жылдан эки миң жыйырманчы жылдарга чейин чек аранын беш жүз он тогуз чакырымы такталса эки миң жыйырма экинчи жылы эки өлкөнүн президенттери жолукканда жалпысынан алты жүз алтымыш төрт чакырым тилке боюнча орток пикир бар экендигин ырасташкан улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет издөө жарыялаган ишкер имамидин ташев негиздеген kg групп курулуш компаниясынын лицензиясын алуу маселеси каралып жатат бул тууралуу он экинчи январда архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин жетекчиси нурдан орунтаев биринчи радиодогу маегинде айтты анын сөзүнө караганда бишкекте kg групп ишканасы курган тогуз объект бар анын ичинен үч көп кабаттуу үй пайдаланууга берилген калган үйлөрдүн документтери туура эмес болгондуктан дагы деле кабыл алына элек бирок аларда адамдар жашап жатат азыркы учурда тийиштүү иштерди жүргүзүп жатабыз kg групп компаниясынын лицензиясын кароого мажбур болып жатканыбызды ачык эле айтып коеюн ой деди нурдан орунтаев осо kg сайтындагы маалымат боюнча kg групп курулуш компаниясы эки миң он экинчи жылы түзүлгөн бул ишканадан үй алган бир нече адам 11 биринчи январда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин алдына чогулуп президент садыр жапаровко жана атайын кызматтын төрагасы камчыбек ташиевке кайрылышты компаниядан үй сатып алган көп кабаттуу турак жайдын жашоочулары каражатты толук төлөп бергени менен ушул күнгө чейин курулуш иштери аягына чыга электигин айтышкан онунчу январда укмк kg групп курулуш компаниясынын жетекчиси имамидин ташевко кылмыш жаза кодексинин бийликти күч менен басып алуу беренеси менен кылмыш ишин козгоп издөө жарыялангандыгын билдирген I want улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет чүйдүн сокулук районунда жер мафиясын түзгөн деп шектелген эки киши жана кадастр мамлекеттик мекемесинин мурдагы үч кызматкери кармалгандыгын билдирди укмкнын маалыматына ылайык жер мафиясын уюштурган деп камакка алынган ош облусунун тургуну башка адамдарга каттаткан үч жүз гектардан ашык жерге ээлик кылган тергөөдө жер мафиясын түзгөндөр жалпы чүй облусунан үч жүз гектардан ашык жерди кызмат адамдары аркылуу мамлекеттик жана жеке менчик мыйзамсыз алып саткан коррупциялык схема бар экендиги аныкталган айыл чарба министрлигине караштуу жер ресурстары кызматынын сокулук филиалынын жооптуу кызматкерлери жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ошондой эле мамлекеттик жана жеке нотариустардын ортосунда сүйлөшүүсү аркылуу жер участокторунун жасалма документтерин берүү менен кийинчерээк жеке турак жай куруу үчүн мыйзамсыз мамлекеттик актылар чыгарылган деп айтылат маалыматта укмк төрагасы камчыбек ташиев соц тармактагы баракчасына билдирүү жазып күйөөсүнүн колунан каза тапкан жыйырма үч жаштагы келиндин окуясы боюнча кыз келиндерге кайрылды кадамжай районунда күйөөсүнүн токмогунан каза болгон жыйырма үч жаштагы келиндин тагдыры өтө аянычтуу болду атайын кайрыламын урматтуу кыз келиндер эгерде сиздерге зордук зомбулук көрсөтүлүп жатса тез арада ар бир райондо жайгашкан укмкнын кеңселерине кайрылыңыздар энелерди аялдарды кыз келиндерди сактап коргоп жана жардам берүүгө биз милдеттүүбүз деп жазган ташиев эске салсак кадамжай районунун масалиев айыл аймагында жолдошунун ур токмогунан жыйырма үч жаштагы келин каза болгон келиндин өлүмү боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп кылмышка шектүү катары анын жолдошу кармалган каза болгон келиндин жакындарынын айтымында ал эки миң жыйырма үчүнчү жылы июнь айында күйөөсүнүн ур токмогунан кийин ооруканада он күн дарыланып окуя боюнча милицияга арыз менен кайрылган бишкекте митингдерди өткөрүүгө тыюу салуу үстүбүздөгү жылдын биринчи январынан отуз биринчи мартка чейинки аралыкка узартылды бул тууралуу биринчи май райондук сотунун басма сөз кызматынан билдиришти өткөн жылы мэриянын муниципалдык администрациясы орусиянын элчилигинин имаратынын жанында ала тоо аянтында жогорку кеңештин жанында президенттик администрация жана укмк имараттарынын жанында тынч митинг өткөрүүгө тыюу салган акцияларды максим горький атындагы аянтта өткөрүүгө уруксат берилген бул чектөө эки миң жыйырма экинчи жылдын март айында эле кабыл алынган ошондон бери мөөнөтү улам үч айга узартылып келет соңку чектөө эки миң жыйырма үчүнчү жылдын отуз биринчи декабрына чейин деп аныкталган